Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүнкү сабагыбызда, иншалла, баягы ханафи мазхабтын негизделиши боюнча сабагыбызды улантып, баягы Куфа маселесин кайра улантабыз. Кинолордо дагы болот го, мынтип келатип туруп, эмнеди көргөзүп токтойт да, башка бир эпизод башталгандай эле. Өткөндө башка тема боюнча сүйлөшкөнбүз. Эмне тема боюнча сүйлөштүк? Балык маселеси боюнча. Кайра Куфанын абалына келебиз. Ушинтип кичине арасына сабактарды коюп, кызыктырып, ушинтип турабыз, иншалла. Аллахым ыраазы болсун. Ошо өткөнкү сабагыбызды ушу каерде токтогонбуз, ошол жерден улап, Али ибн Аби Талиб радиаллаху анхунун пазилеттери жөнүндө, ал Куфадагы илимди кантип таркаткан, ушул боюнча айтып келатканбыз. Булардын айткандыгыбыздын себеби эмнеде? Негизги себеби ошол Куфага пайгамбарыбыздын хадиси жеткен эмес. Куфа бир алыс жерде калып калган дагы, илим жетпей калып туруп, анан Абу Ханифа өзүнүн оюнан чыгарып эле бир нерселерди айта берген дегенди тосуп атабыз. Абу Ханифанын илими ошол жерге барган сахабаларга байланган. Куфага барган сахабалар кандай илимдүү болгон жана эмнелерди таркаткан, эмне, кандай даражасы кандай болуп, ошону айтып атабыз. Ошол жерге барган Али ибн Аби Талиб радиаллаху анху боюнча сүйлөшүп атып дагы улантабыз. Бүгүн Али ибн Аби Талиб радиаллаху анхуну бүтүп, дагы бир башка сахаба жөнүндө сүйлөшөбүз. Хадис илиминде, ислам ааламында эң чоң бир аалым аял бар. Бул Аиша радиаллаху анха, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүйгөнү, аялы, эң жакыны. Аиша радиаллаху анха өзү жашы кичине болсо дагы, илими өзүнүн хажмынан, өзүнүн көлөмүнөн көп болгон. Бүтүндөй сахабалар келип, Аиша радиаллаху анхадан фатва сурашкан. Ошол пайгамбарыбыздын сүйүктүүсү Аиша энебиз риваят кылып айтат: Ан Аишата радиаллаху анха анна Алиян зукира индаха. Али ибн Аби Талиб радиаллаху анху анын астында эскерилип калды. Али радиаллаху анху аны эскерилип калганда, фақалат, ушундай деп айтыптыр: ама иннаху а'ламу ман бақия биссуннати. Ошол заманда эми Айша энебиз буну ошол пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн өткөндөн кийин, Али ибн Аби Талиб бир илимдүү болуп, ошол илимди Куфага жеткизип аткан мезгилде ушундай деген экен: ама иннаху а'ламу ман бақия биссунна. Пайгамбарыбыздын хадисин, пайгамбарыбыздын шариятын билгендерден калган эң илимдүүлөрдүн бирөөсү мына ушул Али ибн Аби Талиб деди. Айша энебиздин эмнеси, күбөлүгү. Айша энебиз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын дээрлик эң көп хадисин риваят кылган аялдардын бирөөсү. هذا الأثر يدل على أن, эми ушул асар, Али, Аиша радиаллаху анханын айткан сөзүнөн кээ бир пайдалар эмне дейт? Анна Алиян радиаллаху анху кана мин кибар улама сахаба. Али радиаллаху анху сахабалардын чоң аалымдарынан болгон. Ва жамаа байнал фикх вал каза. Али радиаллаху анху өзүнө фикхти, анан казылыкты дагы өзүнө камтыган. Экөө оор маселе. Бирөө факих болушу мүмкүн, казы боло албайт. Бирөө казы болуп туруп, факих болуусу милдет. Себеби казы факих болбосо, казылыкка жарабайт. Ал эми факих болуп туруп, казы боло албашы мүмкүн. Факих деген нерсе фикхти билет, бирок фатвага берип, маселелерди чече келгенде кыйын болуп калат. Ошого Абу Ханифа радиаллаху анху факих болгон, казылыкка жараса дагы, казылыктан баш тарткан. Бирөө ойлобосун да, Абу Ханифа факих болгон, бирок кадый болгон эмес. Казылык деген нерсе өкүмдөрдү абалга карап ордуна түшүрүү, өтө оор нерсе да. Бул сот да бул. Андан шакирттери Абу Юсуф эмне болгон? Казы болуп иштеген. Демек, Абу Ханифаны бирөө эскерилип калса, Абу Ханифа факих эле, ал казы эмес, ал фатва берүү башка маселе десе, жообубуз ошол да. Абу Ханифа факих болгон, факих болуп туруп, казылыкка дагы ылайыктуу болгон. Болгону казылыкта сен ылайыктуусуң, Абу Ханифа, кел дегенде баш тарткан. Ошол себебинен эмне кылган? Абу Ханифа радиаллаху анхуга ыза берилип, зыян берилген. Эгерде Абу Ханифа рахматуллахи алейхи казылыкка ылайыктуу болбогон болсо, аны сен казы бол деп халифа айтпайт эле. Анан эми ла ютасаввар, мындай элестетүү мүмкүн эмес, Абу Ханифа факих болуп туруп казы болбошучу. Себеби факихтердин эң чоңу, имамул азам, улуу имам. Эми Али радиаллаху анху жамаа бейнал фикhi вал каза. Бул өзүнчө артыкчылык. Казылыкта дагы Алинин орду чоң, фикхта да орду чоң. Үчүнчүсүн кошуп алгыла: хифзу сунна. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерин бүтүндөй жаттаган. Я Алла, я Алла, Мадинада пайгамбарыбыздын хадистерин алып, жаттап туруп Куфага барган. Келсин бирөө, Куфага пайгамбарыбыздын хадиси жетпеген деген, Али радиаллаху анхуга доомат кыласың. Али радиаллаху анху хадиси жеткизген эмес дегенге доомат кыласың. Али радиаллаху анхуну бүтүндөй аалам хафиза сунна, сүннөттү жаттаган. Сүннөттү жаттаган деген 40 хадис, 20-30 хадис эмес, бүтүндөй пайгамбарыбыздын хадисин жаттаган дегенди сен жок, Али эчтекени билбейт деген. Ошол барып, Куфага барып, Куфа элине илим бергендиги үчүн бул бүтүндөй хадис ошол жерге барган. Бул биринчи далил. وكان مرجعا في النوازل والأحكام. الله، Али ибн Аби Талиб маржи, кайтып маселе сурай турган адам болгон. Фин навазил. Навазил деген билесиңерби эмне деген? Навазил деген нерсе жок, пайгамбарыбыздын мезгилинде болгон эмес, Абу Бакирдин мезгилинде болгон эмес, Умар радиаллаху анхунун мезгилинде болгон эмес, Усмандын эмес, Алинин мезгилинде келген бир суроо. Же Куранда айтылган эмес, же хадисте айтылган эмес, Али ошону илими менен чечкен. Ошону эмне? Кана маржиан фин навазил. Жаңы, өзүнүн заманында пайда болгон маселелерди чече ала турган аалым болгон. Ошону факих дейт. Ошону илмин факих нафс дейт. Биздеги бир чолок түшүнүк бар да. Пайгамбарыбыздын хадисинде мындай жок болуп атпайбы? Пайгамбарыбыздын хадисинде көп нерсе жок. Анда навазил, жашообузда жаңы пайда болуп аткан маселелерди, адамдардын муктаждыгы болуп аткан, соода саттыктагы өмүрү укпаган бир маселе келсе, эмне деп жооп бересиң? Пайгамбарыбыздын хадисинде жок экен дейсиң. Анда сен четке чык. Сен шариаттын атынан, диндин атынан сүйлөгөнгө татыксыз адамсың сен. Себеби навазил, кайсыл заманга бир маселе келсе, кайсы маселеге жооп берилиш керек болсо, бирөөнүн казылык маселесинде, бирөөнүн соода маселесинде келген суроосуна, ал суроого мурда эч ким жооп бербеген, жооп бере албасаң, сен факих эмессиң. Ал деген нерсе хадисте, аяттарда жок, жаңы, навазил дейт аны. Анан жанагы чолок түшүнүк айтам да, бул пайгамбарыбыздын мезгилинде болгон эмес, пайгамбарыбыз айткан эмес. Пайгамбарыбыз айткан эмес, андан кийинки аалымдар ошол жаңы маселени чечип, болот, болбойт деп айтып койгон, болду. Бир нерсе болсо, пайгамбарыбыздын мезгилинде болгон эмес, болгон эмес. Кээ бирки маселелер бар, пайгамбарыбыздын мезгилинде болгон эмес, Абу Бакирдин мезгилинде болгон. Эми көп айттык анычы. Бул жерде Али радиаллаху анху кана маржиан фин навазил. Жаңы пайда болгон маселелерди чечүүдө имам Али ибн Аби Талиб эмне болгон? Чечүүчү фактор болгон. Эстетип койгулачы мага, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, кийинки ушул жердеги сабакта бидат боюнча сүйлөйлүчү. Бидат деген эмне? Качан бидат болот? Биз муну айтып аткандын баардыгы эле бидатпы? Пайгамбарыбыздын мезгилинде болбогондун баардыгы эле бидатпы? Же болбосо бидат хасана барбы, же бидаты сайя барбы, жокпу? Пайгамбарыбыздын мезгилинде айтпаган болсо, бул каяктан келип чыгып калды? Ушул боюнча сүйлөшөлүчү. Ушул боюнча да биздин элибиздин арасында бир көйгөйлүү маселе бар. Эмне болсо эле бидат дей берет, пайгамбарыбыздын мезгилинде болгон эмес деп. Ошол боюнча эстетип койгула, эмки сабакта мүмкүн ушуга токтолобуз. Өкүм берүүдө жаңы маселелерге Али ибн Аби Талиб маржи болгон, кайтуучу, изделүүчү булак болгон. Кал Абдуллах радиаллаху анху, Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анху Али Аби Талиб жөнүндө эмне дейт? А'ламу ахлул мадинати бил фараиди Али ибн Аби Талиб. Муну имам Ибн Абдилбар Истиаб китебинде, имам Суюти Тарихил Хулафа китебинде жана башка китептерде келген. Ар бир сөзүбүздү булактан алабыз, ар жерден эмес. Абдулла ибн Масуд радиаллаху анху Али жөнүндө айткен эмне? Аламу ахлул Мадина. Мадина элдеринин эң илимдүүсү Али ибн Аби Талиб болгон фарыз, башка маселелерде деп Абдулла ибн Масуд күбөлүк берип атат. Ошол Мадинадагы хадистердин баардыгын Куфага алып барган же таштап кеткенби? Али ибн Аби Талиб Мадинада жашап атканда ошол жердеги илимди үйрөндү, Мадинада баардык хадистерди билди, фарыздарды билди, милдеттерди, өкүмдөрдү билди. Куфага халифалыкты көчүрүп атканда баардыгын таштап, мындай алма турдай болуп бардыбы немеге, Куфага? Ошол илимди алып барды да. Абдулла ибн Масуд радиаллаху анхунун күбөлүгү менен аламу ахлил Мадина, Мадинанын эң илимдүүсү болгон. Куфага барып үйрөттүбү? Ялла, ялла, ошол жердеги Абдулла ибн Масудтун, Али ибн Аби Талибтин шакирттери баардыгын айткан жок. Мүмкүн эмес, бир хадис же болбосо Мадинадагы бар хадис Куфага барбай калышы мүмкүн эмес. Буну Ибн Абдулбар Истиаб китебинде, имам Суюти Тарихил Хулафа китебинде баяндаптыр. Ан Саид ибн Мусайяб ау Мусайиб, эки түрү тең дурус дегенбиз. Бул чоң табииндерден, ошондон риваят кылып айтырат: لم يكن أحد من الصحابة يقول سلوني إلا علي. Буну дагы эле имам Суюти Тарихул Хулафа китебинин 100 беттерин айтпай эле коеюнчу, кыйналышсын кичине. Файдул Кадир китебинде, Фатхил Бари Ибн Хажар Аскалани, Тахдиб Ибн Хажар Аскалани, Тахдибил Камал имам Миззи, башка китептерде эмне дептир? Саид ибн Мусайиб: لم يكن أحد من الصحابة, сахабалардын арасынан бир да сахаба жок болчу, эмне деп айткан? Маселени менден сурагыла деген, сура, мен жооп берем деген. Илля Али радиаллаху анху. Илимдүү сахабабы? Маселени менден сурагыла деген. Чубак ажынын немеси дайым эсиме келет да. Меккеде окуп жүргөндө ушундай принцип бар болчу. Мен Аллахка күбөлүк берип айта алам да, мен Кыргызстанга барганда адамдар менден гана маселе сураш керек дейт болчу, мен гана жооп берем. Кандай навазил, жаңы пайда болгон маселе, кандай оор маселе, соода саттык, талак, баардык маселесинде мен жооп берем деген. Ошентип жатып алган бала ошону жооп бериш үчүн окуган да. Келгенден кийин натыйжасын көрдүңөр. Бул жерде дагы Али ибн Аби Талиб: салуни, менден сурагыла маселеңерди, любой маселеңи алып кел деген. Ошол Куфага барып, Куфа элин эмне кылган? Илим менен камсыз кылган. Кала Масрук, имам Масрук деген чоң аалым бар го, Масрук бин Ажда Абу Аиша деген чоң хамдани табии, чоң табииндерден, аалым, абид, куфалык чоң аалым, фукахаларынан, пайгамбарыбыздын заманында төрөлгөн, бирок пайгамбарыбызды көрбөй калган. Муну мухадрам деп айтылат. Бул андан кийин Абдулла ибн Масудтан илим алган имам Масрук ибн Ажда. Ошол Масрук радиаллаху анху эмне дейт? Интахал илму ила саласатин. Ислам илими үч жерге, үч жерден токтойт, ушу үч жерге таянылат дейт. Биринчиси алимун бил Мадина, Мадинадагы аалым, алимун бис Шам, азыркы Сириядагы, Палестинадагы аалым, алимун бил Ирак, Куфа, Ирактагы аалым. Илим ушу үч эле жерде дейт. Фаалимул Мадинати Али ибн Аби Талиб. Мадинанын аалымы ким, бүтүндөй илимин алган ким десе, Али ибн Аби Талиб. Ирактын аалымы ким десе, Абдулла ибн Масуд. Шамдын аалымы ким десе, Абу Дарда радиаллаху анху. Сөздү караң, эгерде ушул үчөө чогулуп калынса, экөө биринчиден сурайт эле, биринчи экөөнөн сурабайт эле дейт. Абу Дарда, Абдулла ибн Масуд, Али ибн Аби Талиб үчөө үч жердин аалымы. Бирөө. Ирактыкы, бирөө Мадинаныкы, бирөө Шамдыкы. Ушул үч точка өзү илимдин борбору болгон илгери. Ошон үчүн Масжидил Умауи, Сириядагы Умавий мечитинде төрт мазхабтын төрт михрабы болгон: ханафи, шафи, малики. Ошондой эле намаз Маккада да окулунган, анан Куфада. Эмнеге? Адамдардын арасынан угуп калып атабыз да. Ушул келгенге чейин элдер баардыгы бөлүнүп, төрт михрабта төрт бөлөк болуп окушкан, ынтымагы жок болгон. Анан ошондон улам анан төрт михраб кылган. Анан кийин келип ушул салафийлер бир имамга топтоду. Силер билбейсиңер, бөлүнүп жарылып жүргөнсүңөр дейт. Сыртынан карасаңыз, аябай сонун, шоколад үстүнө коктейли менен сонун сөз да, укмуш сөз. Бирок акыйкатына кайтсаңыз, башкачараак болот. Себеби бул мечиттер бир жамааты белгилүү болбогон мечит болуп эсептелинген. Адамдар кирип чыгып турат, тавафка кирип атат, бирөө ажы келди, умрасы келди, кетип атат, келип атат. Ал жерде бир имамга чогулуу мүмкүн эмес. Махал жана бир моундай мечит эмес да, ал жер кирип чыгып адамдар минтип турган. Ол жерде ханафилердин муфтийлери турган, анын укугу, ханафилердин укугу корголуп, ошол жерде жооп берилген. Мына жерде маликилер болгон, маликилердин михрабы бар өзүлөрү. Кааба кең, адамдар ызы чуу мынандай, ал илгеркидей микрофон жок. Ошого ар бир михраб ошондой болгон. Могу шафий бара турган, шафий окуй берген. Ал жерде бирөө жамаатка келип «Токтогула, пешин окуйбуз» дегенге мүмкүн эмес, ызы чуу, адамдар мындай. Азыр эми баягы микрофондор чыгып, мынтип болуп, ошондой болуп калды. А илгери андай эмес эле. Ошондо төрт мазхабтын аалымдарынын укугу корголунган. Ошол нерсе Сирияда да болгон, Масжид Умавийде. Ошон үчүн үч жер илимдин очогу болуп тургандыгынын себеби ошо. Ал жерде бирөөгө бирөө, мисалы үчүн, сен мажбур түрдө маликийдин аркасынан намаз окуйсуң деген буйрук болгон эмес. Ар кимдин өзүнүн михрабы болгон. Себеби ал жер бир жамааты белгилүү болбогон мечиттер болгон, адамдар кирип чыгып турат, зыярат тынбайт ал жерде. Анан эгерде үчөө жолугуп калса, Али ибн Аби Талиб, Абдулла ибн Масуд, анан эмне, Абу Дарда радиаллаху анху жолугуп кала турган болсо, Абдулла ибн Масуд менен Абу Дарда Алиден маселе сурашчу экен, бирок Али экөөнөн маселе сурашчу эмес экен. Ошол Куфага барган хадистердин баарын алып бардыбы анда же эмне болду? Бул сөздү, бул дагы жана жогоруда айтылган китептерде баяндалды. وبالتالي عالم المدينة رضي الله عنه، بانتقال عالم المدينة رضي الله عنه إلى الكوفة. Эми сизге эрежени караң. Ошол Мадинанын аалымы Куфага көчүп барды, халифалыкты Куфага алып барды. Ичтамаа илмуху радияллаху анху ва илму ибн Масуд. Баргандан кийин Ирактын аалымы болгон Абдулла ибн Масуд менен Али ибн Аби Талибдин илими аралашып кетти. Куфа күчүнө келдиби? Из инна баб мадинатил илм лам якун би ақалли инаятин бил илми мин ибн Масуд радияллаху анху. Бирок эсиңерден чыгарбагыла дейт могу китептин жазып аткандагы аалым. Али ибн Аби Талиб пайгамбарыбыздын динин таркатууда Абдулла ибн Масудтан калышкан эмес. Бирөө суроо болуп калышы мүмкүн да: Али ибн Аби Талиб бул халифа болгон, ал саясий нерселер менен алек болгон, Абдулла ибн Масуд бул эчтеке иши жок, только сабак берет десе, ошону айтып атат. Экөө бири биринен калган эмес. Ошон үчүн Али ибн Аби Талиб өзү халифа болсо дагы, илимди Абдулла ибн Масуд кандай таркаткан болсо, ошондой таркаткан. Мына буга далил катары: из инна бабал мадинатил илм. Мадинатил илм деп кимди айтып атат? Али ибн Аби Талиб. Неме, бабу мадинатил илм, пайгамбарыбыздын хадиси бар да, эгерде илим бир шаар боло турган болсо, Али бабы деген, эшиги деген. Ошол илим шаарынын эшиги болгон Али Абдулла ибн Масудтан кем эмес эле исламга кызмат кылган Куфага барганда. Фавала тафқихухум, аларды ошо уланып турган Куфа элин фикх менен, илим менен алектен камсыз кылганга. حتى أصبحت الكوفة لا مثل لها في أمصار المسلمين. Ошондой болгондон кийин Куфа илимдин очогу болуп калып, башка бир шаарда андай артыкчылык жок, ушундай болуп калды. في كثرة فقهائها. Ал жерде факихтер ушунчалык көп болгон: Масрук, Ибн Масуд, Абдулла ибн Масуд, ким, Ибрахим Нахай, Алкама, койчу, толтура. Мухаддисиха, толтура мухаддистер. Келебиз азыр мынтип сахабалар өттү, азыр эртең табииндерге келебиз, табииндерден мухаддистерге келебиз, аттарын окуйбуз. Ошол жакта канча мухаддис Куфада болгон, көп айтам. Али ибн Аби, имам Бухар рахматуллахи алейхинин айткан сөзү бар: «Мен көп жерлерге хадис илим талап кылдым, бирок Куфага канча жолу хадис талап кылып киргенимди билбейм», — дейт. Эмнеге? Кирип, хадисин алып кетсе, дагы хадис бар да, кайра кирген, дагы кайра кирген. Ал жерде илим оргучтап тургандыгы үчүн «Мен Куфага хадис талап кылып канча жолу киргеним эсимде жок», — дейт имам Бухари. Ошол жерде хадис жок менен Абу Ханифа билбей калган ошону. Куранды жаттаган жана жети кырааттын ээлеринин төртөөсү Куфада болгон, экөөсү Басрада. Эмне дейсиң? Төртөөсү Куфада, үчөө Басрада, баардыгы Иракта. Жети кыраат бар дейбиз го жанагы, адашып эле калбасам, төртөө Куфада, үчөө Басрада, баардыгы Ирактын ичинде. Араб тили ошол жерде. Араб тилинде эки чоң медресе бар: мадрасатул Куфа, мадрасатул Басра, экөө тең Иракта. Тилден проблема кел, хадистен кел, фикх бу мына бизде, фикх, Куран мына биздебиз. Анан Куфага хадис жетпей калыптыр да. بعد أن اتخذها علي بن أبي طالب رضي الله عنه عاصمة الخلافة. Анан барып Али ибн Аби Талиб ал жерди мусулмандардын борбору кылып, халифалык ошол жерге алып баргандан кийин, эми көрдүң деп коесуң ал жерде илимди. بعد أن انتقل إليه أقوياء الصحابة رضي الله عنهم وفقهاؤهم رضي الله عنهم. Ушул сөз мына буну Мадхал фи фиқхил ислами деген китептин 88-бетинде да, мына окуп койсун. Эмне дейт? Халифалыкты Али ибн Аби Талиб качан көчүрдү? Айтат: بعد أن انتقل إليها أقوياء الصحابة رضي الله عنهم وفقهاء. Сахабалардын күчтүүлөрү, факихтер, аалымдар Куфага кетип калгандан кийин халифалыкты көчүрдү дейт. Аалымдардын баардыгы Куфага кетип калгандан кийин, Абдулла ибн Масуд менен андан кийин. بعد أن انتقل деп атат. Андан кийин эмне, халифалыкты Али ибн Аби Талиб Мадинадан Куфага көчүрдү. قال имам Сарахси рахматуллахи алейхи, биздин устазыбыз, аалымыбыз имам Сарахси эмне дейт? في مسألة استدل فيها الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه بقول إبراهيم النخعي رضي الله عنه. Бир маселени сүйлөп атып, имам Сарахси айтат: Абу Ханифа бир маселеде Ибрахим Нахаи, устазы Ибрахим Нахаидин сөзүн далил кылып аткандык маселесинде дейт. Имам Абу Ханифанын эрежеси бар да: Курандан алам, сүннөттөн алам, сахабалардыкын ыктыяр кыламын, табииндер алар рижал, мен рижалмын деген, ал эркек менен, башкача айтканда, мен табииндерге муктаждыгым жок деген, алардын сөздөрүн алууга муктаждыгым жок деген. Бирок өзү Абу Ханифа кээде Ибрахим Нахаидин сөздөрүн далил кылчу экен. Кандай болуп калды ушунда дейт. وما ذكر هذا على سبيل الاحتجاج بقول إبراهيم. Эми ушундай болуп Ибрахим Нахаидин сөзүн далил катары алып келгендиги: لأن أبا حنيفة رضي الله عنه كان لا يرى تقليد التابعين. Себеби Абу Ханифа табииндерди ээрчибейт болчу дейт. Кандай болуп калды ошондо десе, كان يقول هم رجال نحن رجال. Абу Ханифа эмне дейт эле? Алар дагы илимдүү эле, биз дагы илимдүүбүз, муктаждыгыбыз жок дейт эле. ولكن ظهر عنده أن إبراهيم فيما كان يفتي به يعتمد قول علي. وابن مسعود رضي الله عنهما. Эмне себептен Ибрахимдин сөзүнө анда таянып атат десе, себеби Ибрахим фатва, Ибрахим фатвасына да. Себеби كان يفتي, Ибрахим Нахай фатва берсе, Али менен Абдулла ибн Масуддун сөзү менен фатва беришкен да. Демек, масдар эмне болуп атат? Али менен Абдулла ибн Масуд болгондуктан, Ибрахим Нахайдын сөзүн далил катары кабыл алган дейт. Таклидан эмес дейт, мындай ээрчип эмес дейт да. Себеби Ибрахим Нахай إذا كان يفتي يعتمد على قول Абдулла ибн Масуд, Али ибн Аби Талиб. Эгерде Ибрахим Нахай фатва бере турган болсо, Абдулла ибн Масуд менен Алинин сөзүнө таянып фатва берет эле, ошолордун фатвасын берет эле болгондо, ошону накыл кылып атат. Башкача айтканда, пикири бир эле деген сөз, иттифак болуп калып атат деген сөз. فإن فقه أهل الكوفة دار عليهما. Себеби Куфанын фиги, фатваларынын баардыгы ушу эки сахабанын тегерегинде көбүнчөсү. وكان إبراهيم أعرف الناس بقولهما. Себеби Ибрахим Нахаи экөөнүн сөзүн, фатваларын эң жакшы билген инсан болгон дейт. Кайсы экөөнүн? Али, Абдулла ибн Масудтун. فما صح عنه فهو كالمنقول عنهما дейт. Болгону экөөнүн сөзүн Ибрахим Нахай аркылуу риваят кылып, фатвасын алып аткандай эле дейт. Буну Мабсут китебинин 11-томунун экинчи бетинде айтыптыр. Ушул жерден Али ибн Аби Талиб, эми Али ибн Аби Талибтин, Алла, Алла, коюп коелучу. Канча калды? 25 мүнөт калыптыр. Бүгүн өткөнкүдөй суроо жоопко да убакыт беришибиз керек. Али ибн Аби Талибтин фазайлын окуй берсе, том том болгону, кичине эле кабар бердик. Калгандарын эми өзүбүз деле изилдеп окуп алсак болот да. Баягы такыр маалыматы жокторго гана эмне кылып койдук? Али ибн Аби Талиб жөнүндө кабар бердик. Төртүнчү, андан кийинки сахабабыз Куфага барып илим тараткан Абу Муса ал Ашари радиаллаху анху. هو ممن ولي إمارة الكوفة والبصرة لعمر رضي الله عنه. Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху Куфага, Басрага амир кылып шайлаган адам болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам канча деген жихадка чыккан. وحمل عنه علما كثيرا. Пайгамбарыбыздан көптөгөн илим алган Абу Муса ал Ашари. Абу Муса ал Ашари жөнүндө айтып бергенбиз го, өзү түгү йемендик болот. Агасы экөө келип, пайгамбарыбыздын жанында туруп, пайгамбарыбыздан тынбай илим алган. Жанагы айтылган го, бул ким деген го. Абдулла ибн Масуд менен апасы пайгамбарыбыздын үйүнө кирип чыгып атканда, бул ким дегенде, тууганыбы бул, эмне мынчалык? Ал илим алып, пайгамбарыбыздын аркасынан жүргөн мезгилинде. Анан айткан, бул ошол шакирти деп. Анан Абдулла, Абу Муса ал Ашари да ошону менен чогуу илим алган. Ошон үчүн айтат: وحمل عنه أي عن النبي صلى الله عليه وسلم علما كثيرا. Көп илим алган. Аны пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Муаз менен Абу Муса ал Ашариди Забид, Адн деген жерге мындай амир кылып да шайлаган экен пайгамбарыбыз тирүү мезгилинде. Андан кийин Усман радиаллаху анху халифалык мезгилинде Куфага кайра башчы кылып шайлаган экен. Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху мезгилинде дагы ошол амирлик менен, илим таркатуу менен Куфада алек кылган. Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху Абу Муса ал Ашариди көрсө, эмне дейт экен? ذكرنا ربنا يا أبا موسى. Кана, бизди Аллах Тааланы эскертчи, бизге Аллах Тааланы эскертип, Куран окуп, шарият айтчы дечи экен Умар ибн Хаттаб. Анан астына Куран окуп, чечмелеп берчү экен. كان أبو موسى رضي الله عنه هو الذي فقه أهل البصرة. Басра элин факых илим менен камсыз кылган Абу Муса ал Ашари болгон. سكن الكوفة وتفقه به أهلها. Анан эли ошол Куфада турган мезгилде анан илим алып, факих болуп, илимдүү болгон дейт. Усман ибн Аффан радиаллаху анху Саид ибн Аби Вакас биринчи амир болгондон алып туруп, ушул Абу Муса ал Ашариди эмне кылган? Ошол жерге амир кылган дейт. Буну имам Захаби өзүнүн Сияр алам Нубала деген китебинде айтат. Анас радиаллаху анху, Анас ибн Малик пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга 10 жыл кызмат кылып, пайгамбарыбыздын илимин алган киши. Ошол эмне дейт? قال أنس رضي الله عنه: بعثني الأشعري رضي الله عنه إلى عمر رضي الله عنه. Куфадан Анасти, Анас ибн Малик Куфада болгон. Пайгамбарыбыз Абу Ханифа Анас ибн Маликти көрүп, табиин болгон. Абу Муса Ашари амир болуп турганда, Анас ибн Маликти Мадинага жөнөттүр пайгамбарыбызга. Баасани Ашарию, ай Абу Муса Ашари радиаллаху анху, иля Умар, Умар ибн Хаттабка жөнөттү дейт. Фаатайтуху, анан Умар ибн Хаттабка келиптир. Келгенден кийин Умар ибн Хаттаб фасаалани анху: «Абу Муса кандай, жакшы жүрөбү? Илим кандай кылып, эмне иш кылып атат? Барып эле халифалык неме, амирлик тийди деп касырда жатабы же эмне кылып атат, эмне болуп атат?» — десе, Анас ибн Маликтин айтканы: факулту, Анас ибн Малик айтат: тарактуху юаллимун наса, мен аны таштап келдим, адамдарды илим менен үйрөтүп атат ол деди. Демек, Абу Муса ал Ашари Куфада илим берген Анастын эмнеси менен, күбөлүгү менен. Тарактуху юаллимун наса, адамдарга илим берип атат. Ошо кандай деди, ушу илим берип атат. Кала Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху эмне деди? Ама иннаху кейсун деди. Кейсун деген араб тилинде фатин, зеки, алим, зирек, илимдүү, айтканда сөз так чыккан, ушундай аалымдар кейисун дейт арабтар. Ама иннаху кейисун, ал илимдүү, ал зирек, ал укмуш деди дагы, фала тусмиха ияху, мен ушундай деди, айтты деп айтып барба деди. Эмнеге? Себеби сахабалар бири бирин мактаганды жаман көрчү. Анан мактап койсо, баягы илим берип аткандыгы неме болуп кетпесин, көбөйүп кетиптир дейт го. Бизде ушундай проблема бар да: бирөө жакшы болуп аткандан кичине мактагандан кийин кетти, анан өзүн таштайт, болуп калыптым депчи. Ошондой кылып, ама иннаху кейисун, ал ушундай илимди, о, ал анын зээни, анын маселеси деди дагы, мына сөздөрүмдү айтып барба деди, ишин кыла берсин деди, илимин бере берсин деди, тоскоол болбосун, менин мактоом анын илим таркатуусунан тосуп койбосун деди. Бул сөздү имам Захаби өзүнүн Сияр алам нубала китебинин экинчи тому 390-бетинде айтыптыр да. Андан кийин ушул китепти таккик кылган шейх Шуайб Арнаут эмне: рижалуху сикат, бул маалыматта эч кандай күмөн жок дептир. Кала Абул Бухтири, Абул Бухтири айтат: суила Алиюн радияллаху анху ан Аби Муса радияллаху. Бири биринен сурай берет. Азыр бизде деле бар да: ким илимдүү дейсиң, кайсысы, мынау илимдүүбү, бул илимдүү эмеспи, ушинтип сурай беришет. Бир адамдын илимин өлчөө мүмкүн эмес, андай тараза жок. Анан баягы ыйлап сүйлөгөн, кыйкыргандар илимдүү деген туура эмес. Бир аалымдын илими эсептелиши мүмкүн эмес, өлчөй албайсың, таразасы жок. Аны каяктан билесиң? Анын берген фатвасынан билесиң, анын сүйлөгөн сөзүнөн билесиң, аны канчалык эреже менен сүйлөйт, мазхабтан канчалык чыкпайт, кайсы китептерди билет, китептердин арасында кайсы эрежелер, кайсы фатвалар биринен үстү, бири кайсы аалымдан кайсы жогору, кайсы китептен кайсы китеп жогору экен, ошондон кийин билесиң. Айянкана Али ибн Аби Талибтен Абу Муса ал Ашари жөнүндө сураптыр. Эмнени сурайт? Анын сулуулугун сурайбы? Илимин сурап атат. Фақала, Али ибн Аби Талиб эмне дептир? Субига фил илми сибгатан дептир. Абу Муса ал Ашари ушундай адам. Сыбга деген бул бир кийимди, материалды боёо айтылынат. Боегондо баягы боек материалга сиңип кетет да, кийин жуусаң да чыкпайт го. Ошону субига же болбосо фуланун сабага thawb, бирөө кийимин боёду дейт. Али радиаллаху анху Абу Муса ал Ашариге эмне: илимде ушундай боёлгон, боегу чыкпай турган боёлгон деди. Илимге ушундай боёлгон, анда ал боек чыкпайт деди. Ал деген эмне деген десе, илим анын каны, жанына, тилине, сөзүнө, адеп ахлагына, турган кийимине, сүйлөгөн сөзүнө, баардыгына кирип кеткен. Карасаң, илимди көрөсүң, карасаң, фатва, такваны көрөсүң. Илим пайгамбарыбыздын илими. Ал каяктагы илим? Ал пайгамбарыбыздын илими. Абу Муса Ашариге сиңип кеткен, боек көйнөккө сиңгендей, материалга сиңгендей. Бул маалыматты имам Аз-Захаби радиаллаху анху Сияр алам нубала китебинин 2-том, 390-бетинде айтыптыр да, имам Шуайб Арнаут «Рижалуху сиқат» дептир. Бунун эч кандай проблема жок, сонун, коркпой ала бергиле. Кала Асват. Асват дагы табииндерден болгон чоң аалым, куфалык Асват ибн Язид: «Лам ара бил Куфати а'лама мин Али ибн Алийин ва Аби Муса». Асваттын дагы жакшы сөзү бар экен: «Куфада Али менен Абу Мусадан өткөн аалымды көргөн жокмун», — деди. Абдулла ибн Масуд эмне болду десе, Абдулла ибн Масуд өтүп кеткен бул дүйнөдөн. Абу Муса Ашари менен Али радиаллаху анху Куфага барган мезгилде Абдулла ибн Масуд бул дүйнөдөн өтүп кеткен. Анан «лам ара» деп атат, көзүң менен мен көрө элекмин Куфада дейт. Ай, тирүүлөр жөнүндө айтылып атат. Демек, бул жерде Асваттын айтып аткан сөзү азыркы мен көрүп турган жерден Куфада илимдүү Али менен Абу Мусадан өткөн илимдүүнү көрбөдүм дейт. Ошолор пайгамбарыбыздын илимин Куфага алып барган ошолор. Туфи рахимахуллаху таала саната иснани, туфи бил Куфа, 42-жылы, бул хижраттын 42-жылы бул дүйнөдөн өткөн. Ону жакта мен сөгүп атышат, кичине сөз калды, ошону бүтүрүп коеюнчу. Кала Шаби. Шаби да чоң табииндерден, чоң аалым. Эмне дептир? «Юхазул илм ан ситтатин», илим алты адамдан алынат дептир имам Шаби. Шаби чоң аалым. Шаби жөнүндө айтып берип коеюн силерге. Шаби хуал имам Амир ибн Шурахил Шаби, куфалык табии, табииндерден болот. Факихун мухаддисун баризун минас салаф, салафтардан эң белгилүү болгон мухаддис, факих аалым. Эми айта берсе көп. Ошол эмне дейт экен? «Юхазул илму ан ситтатин», сахабалар жөнүндө айтылып атат да, алтоонон илим алынат дептир. Биринчиси Умар ибн Хаттаб, Абдулла ибн Масуд, Зайд ибн Сабит. Эми «юшбиху илмухум ба'духу ба'дан», Абдулланын, Умардын, Зайдтин илимдери бири бирине окшош, бир жерден. Ва кана Алиюн ва Убай ибн Каб, Абу Муса юшбиху илмухум ба'духум ба'дан, булардын илими баардыгы баардыгына окшош болчу деди. «Яктабису ба'духум мин бa'д», биринин сөзүн алып, биринин фатвасын алып, бири бири менен иштешет эле. Илим мына ушул алтоонда дейт. Эми Умар ибн Хаттабтын фатвасы полный Куфада алынган, Абдулла ибн Масуд ошол жерде, Зайдтин немесин немеден барганда Абу Муса Ашари немелер Зайдтин илимин алып барган экөөнүн, Али ошол жерде, Убай ибн Каб ошол жерде, Абу Муса ошол жерде. Зайдти гана кошпосоң, алтоонун бешөөсү Куфада илими. Я Алла, я Алла! Ошон үчүн Абу Ханифа деген аалым ошо Куфадан тарбияланып чыкты да. Ва саллаллаху таала хайри халқи Мухаммад ва аля алихи ва асхабу ажмаин. Анан Куфаны мактай берсе, Кыргызстандан да жакшы көрүп кетпегиле. Болгону Куфадагы абал кандай экендигин, илим кандай болгондугун түшүндүрүп атабыз. Эми ал жердин эли анан кандай илимдүү болгонун. Анан ушунча сөздөн кийин жанагы Мухаммад Рашид Ридо же Жамалидин Афгани же Мухаммад Абдунун сөздөрүнө ишенип же болбосо аны ээрчиген тиги туугандардын сөзүнө ишенип, Куфага хадис жеткен эмес деш махаллу назар дейт, мындай ойлоно турган маселе. Суроолорго кайттык, таксырларым.